Туугандар, ассалому алейкум! Сиздер менен Барып KG YouTube каналы. Бизде дүйнөнүн бул мушунан көрүп жаткан мекендештер, чарбакерлер, фермерлер, амансыздарбы, туугандар? Привозной афган кочкор сатылат. Жаш канча десиз? Жаңы 60. Жаңы 60 ке бузулат экен. Алынган. Бою метр 3 деп алынган экен. Жүн тазалыгын караңыздар. Сым жүн экен. Машалла. Жүн жок десек дагы болот. Мына караңыздар, жакындан көргөзөлү. Кыл экен. Жилка десек дагы болот. Өтө арык экен, э, бул, а? Багыр эле экен, э? Багыр эле экен, э? Баг. Багы көрө эле экен. Кышы менен койдо жүрдү, а? Койдо жүрдү, аны алып бөлгөн мартта көл башталгандан бөлүндү. Төгөшкө коюлган экен, туугандар. Мына көкүрөк жагын караңыздар, көкүрөк жагы дагы өтө күчтүү экен. Баасын канча койсо, ажаке? 300 000. Баасы 300 000, э? Сүйлөшүү жолдору болот, э? Сүйлөшүү жолдору болот экен. Привозной афган кочкор издегендер болсо, байланышка чыксаңыздар болот. Козулар кандай түштү? Козуларын мактай эле коеюн, кааласа келип көрөт. Өздөрү келип көрөт, э? Түшкөн козуларын көрөт да. Козулары жакшы түштү дейт эми. Өздөрү келип көзү менен көрүп алат дейт. Кызыккандар болсо, телефон номерлерди калтырабыз, байланышып толук маалымат алсаңыздар болот. Доставка уюштуруп беребиз Өзбекстанга дагы, Казакстанга дагы. Мынакей, туугандар, метр 3 деп алынган экен. Туугандар, дареги Жалал Абад облусу, Орто Азия айына турат. Бул агабызга байланышка чыга бересиздер, телефон номерлерди калтырабыз, доставка уюштуруп беребиз, байланыша бересиздер. Кое бериңичи. Шу, шу, шу. Мынакей, туугандар, өтө арык экен кочкор. Кышы менен жүргөн экен, өтө арык экен. Бирок жаман куумал экен. Куумалуу экен. Жаман куу экен. Өтө куумал экен дейт.